Ассалому алейкум, достор! Мына карагылачы, өзүмдүн братишкам, иним, көчмөндөр оюнунун чемпиону мага 3-4 жылдан бери жөн эле ачылбай жаткан мондай бир калта чүкөсү, эми бир калта эмес, эми кичинекей түйүндө бар экен да. Ошол чүкөнү мага белекке алып келдим дейт. Азыр ачып көрөлү, жели басып кетиптир дейт. Ачсаң, ичинде жакшы, достойный бир сакалар бар болду экен. Жок го дейм. Көрөлү, кандай чүкөлөр экен. Ошо го. Ой, жапжаң экен э. Шак гана. Кичинекей чүкөлөр. Жок, бирок шак чүкөлөр экен, жакшы. Меникинин баары ойнолуп утуп калган да. Бул жанагы канталама ойнолуп жүргөн чүкөлөр да. Видео кызыл беле. менен. Хан турбай, а? Ооба, бул хан экен. А көчөдө ойнолбогон чүкөлөр экен да, могу үйдөн чыкпаган чүкөлөр экен э. Мондай чүкө. Сакага жарай турган бар экен бирөө. Мына мынау болот экен. Достор, буюрса, эртең Таласта оюн жүргүзөбүз. Кел, ал калтасы менен берип атасыңбы мага? Ооба, калтасы менен. Кел анда, салып. Ушу калтасы менен иним берип атат ушуну. Стиральныйга салып коюшуң керек экен. Мына ушул калтага да чүкөнү сакташ керек окшойт. Мындай бир калта керек болот экен да. Чоң рахмат, жакшы чүкөлөр экен.